Эртеминен Алгабас тетик базарына вице-мэр Шухрат Сабиров баштаган мэрия өкүлдөрү келишти. Алар Ош облустук райондор аралык соттун чечими менен базардын дарбазаларын жабышмакчы болушту. Алгач базар директорунун иш бөлмөсүндө жабык эшик артында сүйлөшүп, журналисттерди киргизишкен жок. Мына көрүнүп тургандай, азыр базар жетекчилиги менен ошо мэриянын өкүлдөрү сүйлөшүү жүргүзүп атат. Азыр бул жерде кандай сүйлөшүү жүргүзөт? Баягы соттун чечими кандай аткарылат, азырынча белгисиз. Бизге мэриядан кабарлады. Азыр сүйлөшүү бүткөндөн кийин анан жооп беребиз деди. Бир топ убакыттан соң вице-мэр менен базар директору эмнени сүйлөштү? Соттун чечимин тараптар кантип мунаса менен аткарууга макулдашты? Мына ушуларды билүү үчүн вице-мэрге микрофон сунуп, бирок жооп ала албадык. Азыр жалаштык, аны жабабыз деп айтышат деди. Ошон интервью берип коспайм интервью. Түшүндүңбү? Айтпайм. Неге? Бербейм интервью. Ал эми базар жетекчилиги ичкерлердин убактылуу иштеп туруу суранычын мэрия кабыл албай, күч менен базарды жабууга өттү дейт. Жабасыңар деп неме кылып атат? Эч кандай негиз болбойт ат жапканга. Ушинтип азыр өзүбүз күчкө салып сварка кылабыз деп айтышып атышат. Кайрылабыз, кайрылчу жерге кайрылабыз уже. Болбой калды уже. Бизге эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Мүмкүнчүлүк бербей атышат. Ал арада Ош мэриясынын бир нече өкүлдөрү базардын дарбазасын темир ширеткич менен жабуу аракетин өттү. Бирок соодагерлер алардын аракетине каршы чыгышты. Мыйзам боюнча соттун чечимин сот аткаруучу гана аткаруу керек деген жүйө менен тараптардын ортосунда чыр чыкты. Жана соттун актысы мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин Ош шаарынын Амир Темур көчөсү 123 Дарын Жагыш Алгабас базарын менчик ээси Бурханов Токтош автоунаа базарын иштетүү убактылуу токтотулсун деп атат. Убактылуу токтотууга турулсун деп атат. Соттун чечими чыкканга чейин. Мэрия өкүлдөрү тетик базар убактылуу ишин токтотсун деген 8 сентябрдагы соттун чечимин жүйө келтиришип, базар ишин улантуу мыйзамсыз десе, ишкерлер 2 сентябрда сот чечими чыгып базардагы соода иштерин улантса болот деген пикирди карманышты. Мындан 2 жыл мурун ушул базарды жапканда мэрия эгерде бизге муниципалдык территорияда жаңы базар ачып берип, контейнерлерибизди ошол жерге бекер көчүрүп барып берип, орун кылып бергенде биз барат элек. Биз акчабыз Бурханов Токтошко түшпөй, мэриянын чөнтөгүнө эмесине бюджетине түшсө биз ыраазы эле болот элек. Андай болдубу? Андай болбостон биздин бардыгыбызды КБКдагы жаңы ачылган Кудайберди деген базарга, бирөөнүн жеке менчик базарына көчүрүп барды. Туурабы? Бардыкпы? Бардык. Канчадан сатылды контейнерлер? 10 000, 12 000, 15 000 доллардан сатылды. А эмнеге аны унчукпайсыздар? Базар ишкерлери каршы болуп жатып, акыры дарбаза жабылбай калды. Соодагерлердин соттун өкүлүсүз шаар бийлигинде базар ишин токтотууга укук жок деген нааразылыгына мэриядан сот аткаруучу да базарга келди деп жооп беришти. Бирок сот органынан келип эч ким сот чечимин тааныштырган жок. Жаптыруу убагында соттун өзү эле келиш керекпи же сөзсүз мэриянын өкүлдөрү келиш керек? Бизге кат менен кайрылганда ушуну көзөмөлдөп бериңиз деп. Ким кайрылган? Санып станциядан кат келген. Ушундай болуп атат. УУДГ кат жазган, мэрия кат жазган. Эч кандай документ жок, документ көрсөтпөй, сот чечимин аткарууга айтат деп туруп, ушундай бизге кат менен кайрылган. Ошол себептен келип ушул ситуацияны элге бир ыңгайлуу жагы менен чечип берели деп келдик да биз. Эске салсак, тетик базардагы чыр 2014 жылы башталган. Мамлекеттик экотех инспекция базарда экологиялык, техникалык шарты начар деп сотко берген. Бул иш жогорку сотко чейин жетип, базар ээлеринин пайдасына чечилген. Жакында шаардагы санитардык эпидемиялык көзөмөл кызматы кайрадан сотко берген. Базар ээлери жакында жардам сурап, өкмөт башчы Сооронбай Жээнбековго кайрылаарын айтышты. Арген Нуров, Мирлан Орманов, Ош Бирим жаңылыктары.